Президенттин аппаратынын жетекчисинин биринчи орун басары Икрамжан Илмияновдун күтүүсүз отставкасы коомчулукта кызуу талкууга алынып жаткан кез өзүнүн мындай кадамын мамлекет башчынын мурдагы айдоочусу арызында кеңири түшүндүргөн. Коомчулукта мени бир тараптуу кабыл албай турганын белгилөө. Мүнөзүмө жараша чындыкты бетке айтам. Ошондуктан душмандарым көп. Дал ошолор мен жөнүндө ушак таратып, андан соң ал сөздөр массалык маалымат каражаттарына жарыяланып, коомчулукта талкууланып жатат. Мамлекеттик бийик кызматты ээлеп туруп, журналисттерди сотко берүүнү каалаган жокмун. Ошондой эле актанып, пиар болгум да келген жок. Чыдаганга аракет кылдым, бирок барган сайын куруу каралоолор катуу тие баштады. Ошондуктан отставкага кетүү тууралуу өтүнүч менен кайрылып жатам. Икрамжан Илмияновдун отставкага кетүү чечимин кабыл алуусуна Вечерний Бишкек гезитинин жамаатынын ачык кайрылуусу себеп болгон. Анда редакция мамлекет башчынын айланасындагы аткаминерлерди холдингди рейдерлик басып алууга аракеттенип жатат деп айыптаган. Чырдын башы Рубикон ишканасынын мурдагы түзүүчүлөрүнүн бири Александр Рябушкиндин доо арызынан келип чыккан. Бул боюнча сот жараянына Фарид Ниязов кийлигишип жатат деген айыптоолор да орун алган. Басылманы басып алуу иштеринин артында Икрамжан Илмиянов, мурдагы жансакчы Эркин Мамбеталиев турат. Жогорку сот жогору жактын айтканын аткарып жатат. Президенттин кеңешчиси Фарид Ниязовго маалыматтык ресурс, аппараттын жетекчисинин биринчи орун басары Икрамжан Илмияновго жана Эркин Мамбеталиевге акча керек. Президентке кайрылуу жарыялангандын эртеси өлкө башчысы Улуттук коопсуздук комитетине жана башкы прокуратурага айыптоолордун чын төгүнүн иликтөөнү тапшырган. Анын алкагында президенттин кеңешчиси Фарид Ниязов көрсөтмө берген. Конкретных фактов, когда конкретные, кроме голых слов. Редакциянын айыптоолорунда конкреттүү фактылар жок, куру сөздөр менен күнөөлөп жатышат. Ал жакта түрдүү айыптоолор айтылган. Бирок президенттин аппаратынын жетекчисинин орун басары Икрамжан Илмияновду кайсыл факт үчүн күнөөлөп жатканы так жазылган эмес. Ал жерде менин сотторго басым көрсөткөнүм айтылат. Бирок аны ким айткан, кайсы учурда, кантип кысым көрсөткөнүм так көрсөтүлгөн эмес. Мунун баары ойдон чыгарылган айыптоолор. Мындан улам ал гезитке жарыяланган макала үчүн кызматтан кетпей турганын билдирди. Наверное, более толстокожий, наверное, я как-то уже привык к этому. Менин терим калыңыраак болсо керек. Мен мындай сындарга көнүп калгам. Ошондуктан кызматтан кетүү тууралуу ойлонгон жокмун. Анын үстүнө Илмияновдун дарегине айтылган сынды Ниязовдун дарегине айтылган сын менен салыштырууга мүмкүн эмес да. Бул биринчиден. Экинчиден, Икрам Сатарович публиканын адамы эмес. Эгер президент анын арызына кол койсо, кызматтан кеткенден кийин өзүнүн кадамын мүмкүн түшүндүрүп берер. Коомчулук алдына чыгуу анын стили эмес. Ал эми Илмияновдун кызматтан өзү арызын жазып кеткени боюнча коомчулукта эки ача пикир жаралууда. Айрымдар бул кадамды колдоого алса, кээси муну менен ал маалыматтык согушта утулду дешет. Массалык маалымат каражаттарында бул согушта утулду. Бул бир. Экинчиден, өзү ошол арызын жазганы бул чоң саясий кадам деп мен ойлойм. Анткени мындай нерселер бизде боло элек. Өзү мынакей президентке өзүн арызын жазып текшерүүгө даяр болуп атат. Бул биздин жетишкендигибиз деп ойлойм. Эми бул чырлуу ишке соттун чечими гана чекит коет. Чейленишкен чырдын жөнгө салынуусуна Фемида өкүлдөрүнүн ачык айкын жана акыйкат чечими гана көмөк көрсөтөт дешет эксперттер. Мээрим Ташыбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.